Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, ассалому алейкум, каналдын көрүүчүлөрү! Өзбекстан, Андижандын аттарын чыгарабыз, туугандар. Өтө сындуу биринчи номердеги ушул аттын биринчи эле жооштугунан баштап, кайман аты Барак Обама 004 деген бул аттын толук маалыматын сиздерге айтып берели. Өтө сындуу, келишкен, бою 1,70 сантиметр чыккан Барак Обама деген кара кашка. Бул аттын жашы 8 жаш, ошондо беш асый улак үйүрү гарантия, туугандар. Ден соолугуна жооп, жеп ичиши сындуу ат алам дегендер, Өзбекстандын биздин көрүп жаткан туугандар, алдыдагы номерге чалып байланышсаңыздар болот. Мына аттын баскан басыктары, туугандар. Бүгүнкү чыгарылышта эки ат чыкмакчы. Биринчи ат ушул Барак Обама 004, экинчи ат дагы жерде бою бийик Турбо 004 деген бул атты дагы көрсөтөбүз. Мына аттын турушу, аттын породасы. Ээсинин номерине чалып, толук маалыматты алсаңыздар болот, туугандар. Күлүктүгү күлүк, кыскасы, улагы бар, көк бөрүгө чабыла турган бул аттын баасын экранга жазып өтөбүз. Аттын чуркаштарын мынакей көрүп турасыздар, туугандар. Атка баа бериңиздер. Буту колу таза, жеп ичиши жакшы. Барак Обама 004 Өзбекстандагы сындуу аттардын бири чыкты, туугандар. Биздин Өзбекстандагы көрүүчүлөр байланышсаңыздар болот. Бул биринчи номердеги Bu tomonga. ат болду, туугандар. Баасы 10 000 доллар, кеми бар. Экранга дагы мен жазып өтөм, экранга жазып, туугандар, экранда калтырып коебуз. Ошол номер боюнча чалсаңыздар болот. Аттын буроолорун мынакей өзүңүздөр көрүп турасыздар. Аттын үстү толо ат экен. Көкүрөк омуроолорун тартабыз, туугандар. Атка баа берип туруңуздар. Ат жаккан болсо, комментарий жазыңыздар, туугандар. Haydi. Өзүнүн баскан басыгы. Мына, достор, буту колу жанынан дагы тартып көрсөтөлү. Бою 1,70 сантиметр, 68-70тин ортосунда чыгат экен. Эми мынантип экинчи атты тартабыз, туугандар. Мына Турбо 004 деген бул дагы жерде кашка, сындуу, бою бийик экинчи номердеги ат менен тааныштырууну баштайлы. Бул аттын жашы дагы 8 жаш. Ал бул дагы беш асый. Мына жубоштугунан биринчи баштап такага туруштарын көрсөтөлү, туугандар. Экинчи атка баа берип, бул атты дагы өзүңүздөрдүн сыныңыздардан өткөрүңүздөр. 8 лет, достор. Бул аттын дагы бою 1,70 сантиметр, 68-70тин айланасы чыгат экен. Ат жоош, аттын жеши ичиши, аттын чуркаштары аябай жакшы. Бул атка дагы улакка кирип жүргөн экинчи номердеги Андижандын атын мынакей көрсөтүп атабыз. Биздин көрүүчүлөр, атка баа бериңиздер. Аттын мүчөсү кандай, аттын баскан басыгы кандай, оюңуздарды жазып калтырыңыздар. Бул аттын жашы болсо деле 8 жаш, башында айтып өттүк, достор. Баасы 9000 доллар. Толук маалыматты ээсинен аласыздар, туугандар. Андыктан алдыдагы номерге чалыңыздар. Аттын мына кабактары, омуроолору, буттары, туяктарын көрсөтүп силерге берели. Баскан басыгы, аттын чуркаштарын баарын көрсөтөбүз. Мына аттын турган турпаты, мына баскан басыктары. Эми бир сыйра чабап көрсөтөлү, туугандар. Жаныбар. Андыктан Өзбекстандагы биздин көрүүчүлөр, чалып сүйлөшүңүздөр, сындуу аттардан алыңыздар, туугандар. Мына, туугандар. Достор, сиздер менен Муз ТВ каналы болду. Барак Обама 004 менен Турбо 004 деген атты көрсөтүп берген Муз ТВ каналы. Көрүшкөнгө чейин, достор. Beyzatbek. Çifte. O'ngga, chapga aylantiring.